27 жаштағы Айжан Сүйіндік қызы жардамға мұқтаж, ал екі құлағы ұқпай ден солуғынан жауырқап тұрады. Дәрігерлердің айтымында аның ұғысын қалыбына келтіру үшін операция жасау зарыл. Ал үшін 20 мың доллардан жоғары қаражат талап қылынуда. Сүйіндік қайырымды жарандарға жардам сұрап қайырылады. Бұл туралы кенен кейінгі материалда. 27 жаштағы Айжан 4 баланын енеси. Ошо тапта кулагы укпай, ден соолугунан жабыркап турган кези. Дарыгерлер ага бир кулагы такыр укпай калганын, ал эми экинчиси 20% угаарын айтышкан. Анын кызымды бир жагын жаш болгондо врачка барсам, бир кулагы такыр укпай калыптыр деп айтты. Ушул маалда өкчөп кеди. Башындым. Жактап жетсиз ыйлангандар болдум. Айжан буга чейин угуп эле келген. Айтымында жолдошу экөө баш кошуп, эгиз наристе күтүп жатышкан. Өзү Таластын кызы болгондуктан ата-энесиникине баруу үчүн алыс жолго чыгып, жыйынтыгында боюнан түшүрүп алган. Ошондо катуу кайгырып, ыйлап, стресске чалдыгып, нерв жагынан да дарыланууда. Нервден дарыланып атам. Сөйлөп аткан сөзүмдү унутуп коем. Кызымды качан которгонумду, кайга жаткызганымды унутуп коем. Бешикке салып коюп иштеп жүрөм келечи. Угуу аппаратына үмүт артып, жолдошу экөө акча чогулткан. Ага эң кымбат уктуруучу жабдыгын алганы менен жыйынтыгын берген эмес. Бүгүн эки кулагы толугу менен укпай калганына 3 ай толду. Көздөрүнө жаш алган каарманыбыздын сөзүндө, күндө жолдошу жумушта болгондуктан, ал балдар менен жалгыз калат. Балдарым эмне каалап жатканын уга албайм. Көрүнгөнгө видео аркылуу тартып жөнөтүп, кайра жазып жиберүүсүн суранам дейт. Жолдошум үйдө болгондо жазып берип, мага кичине жеңилирээк болот да. Азыр балдарым эшикке ойноп кетсе, кичинекей кызым мен калам, уктап калса мен да уктап калбай калам деп колуна чип байлап, өзүмчө жумуш кылганга туура келет да. Анан биринчи класстагы балам бар. 5 жаштагы кызым, 3 жаштагы кызым бар. Алардын сүйлөсүн сүйлөгөндө укпай ыйлашат. Дарыгерлердин айтымында Айжандын кулагынын укпай калуусу нервке байланыштуу. Ага стресс катуу таасирин берген. Оор формадагы сасык тумоо же күчтүү препараттардан улам болуу ыктымалдыгы бар. Бул пациенттин оорусу именно кулактын нерв менен проблема. Кулактын анатомиясында бул слуховой проход болот. Бул кулактын тарсылдагы и бул кулактын ички сүйөкчөлөрү болот да. Булардын функциясы үндү нервке жеткирип бериш керек болот. Бул пациентибизде проблема именно ушул нервде болот. Бүгүнкү күндө Айжандын угуусун калыбына келтирүү мүмкүнчүлүгү бар. Ага кохлеардык имплантация салынышы керек. Аны чет өлкөлөрдөн алуу үчүн эң аз дегенде 20 000 АКШ доллары талап кылынат. Ал эми Айжандын жолдошунун тапканы үй бүлөлүк керектөөлөргө, магашка жана дары-дармектен ашпайт. Ошого байланыштуу алар бир катар мекемелерге, фонд уюмдарга жардам сурап кайрылышкан. Жыйынтыгында Иса Ахумбаев атындагы мамлекеттик медициналык академиясынын лор кафедрасы Айжанга сыз операция жасоого макулдугун берген. Имплант коюу операциясы вообще бекер жасап беребиз. Бизге проблема эмес. Эми булар көп жерге кайрылыптыр. Каражат топтошуп атат экен. Биз жактан ушул жардам болсун. Мына медакадемия, лор кафедрасы в курсе, они сказали: "Без проблем, поможем. Биз жактан ушул жардам болсун. Жасап беребиз, вообще проблема жок." Айжан Сүйүндүк кызы учурда дарыгерлердин көзөмөлүнөн тез-тез өтүп келет. Анын балдарынын үнүн угууга үмүтү чоң. Андыктан кайдыгер эмес жарандардан жардам сурайт. 4 баланын бактысы үчүн кайрымдуу адамдар кол сунаарына ишенет. Жардам берүүнү каалаган жарандар үчүн реквизиттер. Айнура Жанышева, Улукбек Сулайманов, ЛТР, Бишкек.